Ассалому алейкум, урматтуу Эл Кабардын көрүүчүлөрү, амансыздарбы, кандайсыздар? Мына өзүңүздөр сурадыңыздар, биз тартууну баштадык. Курулуш иштери башталды. Жыгачтарды Жыгач базарга барып эмнеге тартпайсың дейт. Мынакей, келип калдык. Азыр сиздерге жыгачтын түрүн тартып, бааларын билип, сиздерге маалымат беребиз. Бул жерде бизде Жыгач базарда ушу жыгач менен көп жылдан бери эмгектенип жүргөн, бааларын айтып берет бул жердеги агабыз. Анда мындан баштасак, такталар э? Булар размери сороковкада айтылат, 4кө 18, узуну 3 метрлик. Баасы 430 сомго турат. 430га? 430дан. Жакшы, мынакей, өзүңүздөр көрүп турасыздар, мына ушул турушу 430дан. Бул? Бул 6 метровой шлепка деп коебуз, размерлери 2ге 20, узуну 6 метрлик. Баасы 650 сомдон. А бул 15, бул эни 17ликтер, бул дагы 6 метр, булар дагы опалубкага иштейт. Булардын баасы 580 сомдон. Колго дагы жарай береби? Жок, только опалубкага жарайт. Опалубкага. А мыналар барана стропиляга. Стропила. 4 метровой, 4кө 12, баасы болсо 450 сом. 450 сомдон. Стандарт да э булар? Стандарт. Даяр. Даяр. Мыналар 5ке 10 деп коебуз буларды. 5ке 10. Узуну 4 метр. 4 метр. Бунун баасы 400 сомдон. 400 сомдон. Ошондо метри 400 болуп калабы же ушул турушу? Ушул туруш э? Турушу. Жакшы. Булар 12ликтери, булар стропиляга дагы. Стропила. Шипердин тагына. Шипердин астына. Плотный болот. Булардын баасы 600 сомдон. Эми булар баардыгы карагайбы, кандай, сосна? Карагай. Карагай э, жакшы. Узуну 4 метр. 4 метр. 5ке 12 размер. 5ке 12. Ооба. Бул жагы? Бул 5ке 15. Буну торсунга таштап атышат азыр көбүнчө эле. Булардын баасы 730 сомдон. 730. Бул да карагайбы? Карагай. 720га дейин ушу сүйлөшөбүз. Жакшы. Так, анан булар 5ке 20 деп коебуз. Булардын узуну дагы 4 метр, баасы 950 сом. 950 сом. Булар 7ге 15, карыга деле, таштамайга деле болот. 7ге 15, узуну 4 метр, баасы 1000 сомдон. 1000 сом. Бул шлепка, 2,5ге 15, узуну 4 метрлик. Муну каяка иштетет? Бул опалубкага иштетет эң көп. Азыр бизде учурда эң көп опалубкага иштеп атат. Түшүнүктүү. Баасы 350 сом. Жакшы, бул жагы дагы эле ошондой. Бул ондугу, бул 240 сом. Бул деле ошо. 240 сом. Метри канча? 4 метрликтер. 4 метр. Бул артпоин 4 метрликтер. Баары 4 метрден. Бул деле ошо баягы 15тиги. 15тиги. Мына 3 метрликтер, мына 3 метрликтер. 3 метрлик. Булардын баасы, бир үчтүгүнүн баасы 150 сомдон турат. 150 сомдон. Бул 3 метрликтердин кубу 20 000 да. Мисалы, 4 метр, 6 метрликтердики 24 000ден баасы. 24 000. Келишим баада дагы, эгер көрө калса, сүйлөшөбүз. Жакшы. Бирөөсүнүн үчтүгү 150 сомго турат. 150 сомдон. Бул жагы Рейка же рейка эмеспи? Жок, бул неме, бул 4кө 20, узуну 6 метрлик. 6 метрлик. Мунун баасы канча болуп калат? Мунун баасы 1100 сомго турат. 1100 сом. 1100 турат. Жакшы. Рейкалар бул жактан тартып барам. Рейкаларды көрсөтөлү, урматтуулар. Бул жакта рейканын түрү турат. Мына рейкалар. Булар 2,5ге 4, баасы 25 сомдон. 25. Метр 25тен. Метри 25тен. Метр 25 сомдон. Метр 25 сомдон. Бул жакта дагы рейкалар деп кой. Булар бар 2,5ге 5, узуну 4 метрликтер. Булардын метражы 30 сомдон. 30 сомдон. 30 сомдон. Булар жанагы жеңил түнүкө шипрларга кетет э? Ооба, тиникенин тайына деле болот. 25 сомдон. Мына 20, 30 сом, бул 25 сом. Астындагы 30, бул 25. 25. Бул 2,5ге 4 размер. Бул 2,5ге 5. Бул 2,5ге. Мына обрешетка бар, 4кө 5 размер. Бул тайына турат. Булардын баасы 50 сомдон. 50 сом. 4кө 5 шипрлар булар. Бул жанагы азбест шипрларга да? Азбест шипрларга. Сапаттуу, жакшы болот. Сапаттуу. А булар болсо стропила, ошо азбест шипрдин тайына стропила, азыркы крышаларга, размери 4кө 14. Баасы 800 сомдон. 800 сом. Булар 4кө 12. 4кө 12. Узуну 6 метр. 6 метр. Мунун баасы? 6 метр. Бунун баасы 680 сомдон турат. 680ден. Бунун баасы 4кө 15, шипердин тайына бул дагы. Узуну 6 метр, баасы. 880 сом. 880. Калгандарыны бүт баардыгын айтып өттүк окшойт, э? Окшош, бар жогу эле. Жакшы. Анан эми размерлерин айтса, кесип деле бере бересиздер да бул жерде, э? Ооба, размерлерин бүт кесип баардыгын. беребиз. Карагай. Жыгачтын канча түрү бар бул жерде? Бул жерде бир 20-30 түрү бар негизи. Керектүү стройматериал бар жогун таап беребиз да. Бүт баардыгын таап Бар бересиздер. жогун таап беребиз. Основной карагай. Карагай. Терек да барбы? Терек жок эле бизде. Только карагай. Только карагай. Өтө жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, бул дарегини сиздерге дагы бир катар айтып өтөйүн. Эгерде сиздерге ушундай жыгач керек, жыгачка керектелүүчү, бүт азыр эми үйлөргө керектелүүчү каражаттар керек болсо, мына Фуркат Кургоюнан бери бир 600-700 метрдей келе бересиздер, жолдун боюнда эле. Анда эмесе, урматтуу туугандар, биз бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Жыгачтардын бүт баардык түрүн көрсөттүк, баасын айттык. Келе бересиздер. Соодаңыздарды берсин, үйүңүздөр бекем, бышык болсун.